Азыркы учурда канчалаган биздин жердештерибиз мигрант болуп чет өлкөдө жүрүшөт, өзгөчө Россияда. Бирок Россияда акыркы убакта өзгөрүштөр болуп, башка чет элдиктер көп кысымга алынып атат. Анан согушка үгүттөп чакыруулар болуп атышат деген ойлор болуп атат. Анан согуш болуп кетиши мүмкүн, эми Россиянын келечеги кандай, эмне кылсам экен, кайра Кыргызстанга кайтсам бекен деп ойлоп жүргөн болсоңуз, балким, бул сунуш сиз үчүн болуп калат. Бизде канчалаган адамдар азыркы учурда Россиядан иштеп атышып, онлайн бизнес менен алектенебиз. Биз акысыз үйрөтөбүз ага жана бул бизнести баштоо үчүн нолдон баштаса болот, эч кандай вложениянын, капиталдын кереги жок. Окутуубуз да акысыз. Анан ошол Россиядан иштеп жүрүп, Россиядан онлайн иштеп жүрүп, анан бул жака, Кыргызстанга келип, ошол бизнести улантып атышат. Бул эл аралык бизнес. Сиз Кыргызстанда туруп деле, Россияда туруп деле 20дан ашык мамлекет менен иштесеңиз болот. Биз интернет дүкөндү элге таанымал кылууга жардам беребиз, реклама кылып, анын акцияларын жана башкаларды реклама кылып, элге таанымал кылууга жардам беребиз. Канчалык көп кардар таап, канчалык көп соода болсо, ошого жараша көп киреше таап аласыз. Сиз Кыргызстанда туруп деле Россия менен, Казакстан менен, көптөгөн азыр Индия ачылууда, мисалы үчүн, Индия менен иштесеңиз болот, Туркия менен иштесеңиз болот да. Ушул сыяктуу мүмкүнчүлүктөр кызыктыруучу болсо, сиз ушул вариантты бир көрүңүз. Бизде көптөгөн адамдар мына Россиядан баштап туруп, Кыргызстанга келип улантып атышат. Кыргызстанда эмне кылам деген сөзгө жооп. И сизге далил катары айтып кетейин, мен өзүмдө, мисалы үчүн, азыркы учурда кирешемди, менин досторум бар, Америкада жашашат. Америкада жашаган досторум менен уже көп жылдан бери да, 5-6 жылдан бери жашаган досторум менен салыштырабыз. Мен бул бизнес менен азыр такай киришип, 6 жылдан бери иштешем. Салыштырсак, анын кирешеси менен менин кирешем бирдей эле да. Америкадагы тапкан дальнобойщиктер жакшы табат, билесиздер. Ал бирок үй бүлөсү жок калды, ары жакты кыдырып жүрө берип. Мен үй бүлөмдүн жанында жүрүп, ошондой эле киреше табам. Анын чыгашасы көп бизге караганда, билесиздер, Америка кымбат өлкө, бизде чыгаша аз. Ал жактагы элдин көбү кредитке жашашат, билесиздер, көп нерсени кредитке алышат. Биз кредитке эмес, биз нак алабыз. Көрдүңүздөр айырманы. Ошол себептен сиз Кыргызстанда туруп эле Америкадагыдай же Россиядагыдай киреше тапсаңыз болот. Болгону ал үчүн сиз мына онлайн мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланыңыз. Кызык болуп болсо, комментарийге жазыңыз.